Табарман сулук форму Москванын эрзаларынын биринде өттү. Аны улай эле көптү күттүргөн Россиядагы Мисс Кыргызстан 2021 сулуулар сынагы болду. Көз жоосун алган укмуштуудай шоу эл аралык аялдар күнүнө арналган. 14 кыз тажы үчүн күрөштү. Алардын арасында сулуулук индустриясынын чеберлери, студенттер, сүрөтчүлөр, моделдер жана менеджерлер бар. Кечки жана улуттук кийимдер менен дефиле, интеллектуалдык таймаш. Катышуучулар көрөрмандарга кыргыз кызынын сырткы гана эмес, ички сулуулугундагы көркөмдүк ачып берди. Алар ошондой эле акылы ширелишкен талантын кошо тартуулады. Мекенге болгон сүйүү дагы даңк албай койгон жок. Я родилась в прекрасном городе, окружённый горами, в Каракуле. Именно там прошло моё детство. Не могу без тепла вспоминать эти годы. Так близко и так далеко одновременно. Залда көрөрмандардын маанайы өзгөчө көтөрүнкү болду. Буга көрүнүктүү ырчылардын чыгармалары да жардам берди көрүнөт. 3 саат байкалбай өтүп, баары тегиз күткөн мезгилде келди. Калыстар тобу жеңүүчүнүн ысымын жарыялады. Ошентип, Алтынай Борукчиева 2-нчи вице-мисс наамынын ээси болду. Ал Кемерово медициналык университетинин студенти, келечектеги педиатр. Капа болгон жокмун. Значит, это только начало. Всё самое лучшее ждёт меня ещё впереди. Рахмат, чоң рахмат. Россиядагы Кыргызстандын биринчи вице-мисс 2021 наамы сынактын эң жаш катышуучусу 18 жаштагы Роза Ганиевага тапшырылды. Ал бош убактысында тил үйрөнүп, саякаттоону кыялданат. Ушундай конкурстарда кыздар бири биринен көйнөктөрүн катып коет деп укканбыз. Туфлисине кум салып салабы, айнек салып салабы деген ушундай бир сөздөр болчу эле да, анан мында болгон жок. Жок, кандай болгон эмес, баары эле жакшы. Ал эми сынактын жеңүүчүсү деп Баяна Бактыбек кызы табылды. Ага тажыны Калыстар тоонунун төрайымы, стиль иконасы дүйнөлүк наамынын ээси Евразия телеакадемиясынын академиги Асоль Молдакматова кийгизди. Ал тажы менен бирге 100,000 рубль жана 2,000 долларга сертификат алган. Мындан тышкары Баяна Дүйнө сулуусу 2021 сынагынын финалына катышат. Бактыбек кызы Баяна. Башында вообще түшүнгөн жокмун. Уже мен эң жалгыз мен калганымда уже всё поняла. Белгилеп кетсем, Калыстар тоонунун курамында эл аралык деңгээлдеги сулуулук сынактарынын уюштуруучулары, Россиянын эл артисттери, Голос долбоорунун катышуучулары жана пластикалык хирургтар болду. Я очень рада, что девушки блещут интеллектом. Мени кыздардын акылы, жашоого болгон көз карашы, жакшы нерсеге болгон умтулуусу кубандырды. Өзгөчө мекенге арналган ыр саптар толкундатпай койгон жок. Звучали строки о родине. Люди приехали 10 лет назад. Айрым кыздар ата-энесине эрişip келгендерине 10 жылдан ашыптыр. Ушул убакыттын ичинде иштеп элетин болбостон улуттук каада, маданиятты өнүктүрүп келишкенин көрүп жатабыз. Биринчи орунда бул кыздардын сырткы келбетине, андан кийин акыл эсине, талантына баа бердик. Биз үчүн бул оңой болгон жок. Бардык катышуучуларга демөөрчүлөр тарабынан белектер берилди. Катышуучулар баа жеткис тажрыйба топтогонун уюштуруучулар белгилейт. 14 девушек, которые вот участвовали. Бул сынак кыздарга мындан аркы кадамдарында ийгилик жаратканга жол ачмакчы. Для полета только вверх. Ушул учур менен пайдаланып, апамды биринчиден ошол 8 март майрам менен куттуктап кетсем, уруксат этиңиздер. Ошондуктан бүт жалпы кыргызстандык аялзатты бүгүнкү 8 март майрамыңар менен куттуктайм. Көпчүлүк катышуучулар үчүн бул биринчи гана кадам. Алар белгилегендей, ийгиликтерди багындыруунун чеги жок. Мирбек Молдакунов, Аскар Улан Улу, Алатоо 24, Москва шаары.